Саламатсыңарбы балдар? Кайрадан бизде тарбиялык саат. Тарбиялык саатыбыз балдар бүгүнкү 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп күнүнө арналат. 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнү. Дүйнөлүк адабият менен маданияттын көч башында турган Сервантес, Шекспир жана Инка Гарсилио де ла Вега сыяктуу классиктер 1616 жылдын 23 апрелинде дүйнөдөн кайтышкан. Бул күндүн символикалык мааниси бар болгондуктан ЮНЕСКО китеп менен автордук укукту урматтоо максатында аталган күндө атайын белгилөө жөрөлгөсүн иштеп чыккан. Ал эми Кыргыз өкмөтү 2002 жылдын 1 апрелиндеги токтому менен бүткүл дүйнөлүк китеп күнүн белгилөө шартын кабыл алган. Демек балдар, көптөгөн жылдардан бери ушул 23 апрель бүткүл дүйнө жүзүндө китеп күнү деп белгиленип келет экен. Андан сырткары 2002 жылдан бери биз дагы бул күндү китеп күнү деп белгилеп келе жатабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы китеп деген акылман жакшылыкка чакырган деп аталат. Сабактын максаты: бүгүнкү сабакта силер китептин адам баласынын жашоосундагы мааниси чоң экенин түшүнөсүңөр. Дүйнөдөгү белгилүү китепканалар тууралуу маалымат аласыңар. Ой жүгүртүүңөр өсөт, дүйнө таанууңар кеңейет. Китепти көп окууга, сүйүүгө үйрөнөсүңөр. Көрсөткүчтөрү: эгер балдар силер бүгүнкү сабакта китептин жашообуздагы мааниси өтө чоң экенин түшүнсөңөр, ой жүгүртүүңөр өссө, дүйнө таанууңар кеңейсе, китеп менен дос болуп, аны көп окууга үйрөнсөңөр, анда сабагыбыз максатына жеткен болот. Китеп деген эмне? Китеп адамдын жанына чындыктын үрөөнүн себүүчү курал. Ал адамдын ой жүгүртүүсүн, дүйнө таануусун жана көз карашын өстүрүүчү каражат. Китеп жакшы дос, мыкты мугалим, устат боло ала турчу түгөнгүс кен. Демек балдар, бул китеп деген өтө бийик, өтө ыйык нерсе экен. Эгер биз китеп окусак, ар дайым китеп менен дос болсок, биз анда өзүбүздү алдыңкы катардагы адамдар деп эсептесек болот экен. Китеп өзү устаттын дагы, достун дагы милдетин аткарат экен. Эгер силер китепти дос кылсаңар, анда эң жакшы досубуз бар деп эсептесеңер болот экен. Ар дайым китеп окуудан токтобогула балдар. Китеп окуу бул биздин жаныбызга чындыктын үрөөнүн себет. Ой жүгүртүүбүздү кеңейт, дүйнө таануубузду өстүрөт. Демек балдар, биз китепти окусак, канчалык көп окусак, ошончолук ой жүгүртүүбүз дагы өсөткөн, дүйнөнү таануубуз дагы кеңейеткен. Ошондуктан балдар, ар дайым китеп окуйлу. Китеп окуу бул адамды эң жогорку сапат деп эсептешип келген мурдатан эле. Ошондуктан китеп окуудан токтобогула, урматтуу окуучуларым. Алгачкы китептер. Жазма китеп даярдоо биздин заманга чейинки 7-кылымда Египетте башталган. Анан Египеттен Грецияга, Грециядан Римге өткөн. Алгачкы басма китеп 11-кылымда Кытайда пайда болгон. Эми биз балдар бүгүн ушул сабагыбызда дүйнөдөгү эң чоң китепканалар тууралуу таанышабыз. Дүйнөдөгү чоңдугу боюнча, китептеринин көптүгү боюнча, окурмандарынын көптүгү боюнча биринчи орунда турган китепкана бул Конгресс китепканасы балдар. Китепкана АКШда жайгашкан. Ал Американын парламентинин китепканасы болуп эсептелинет. 1,9 миллион окурманы бар. 1800 жылы 24 апрелде негизделген. Экинчи орундагы китепкана Бритиш китепканасы. Улуу Британияда жайгашкан. Британиянын улуттук китепканасы. Окурмандарынын саны күнүнө 16 миңге жетет. 1973 жылы 1-июлда негизделген. 3-орунда Нью-Йорк китепканасы.
AQSh'nын Нью-Йорк шаарында жайгашкан. Окурмандарынын саны жылына 18 миллионго жетет. 1895 жылы негизделген. 4-нчү орунда Канаданын архиви жана китепканасы. Канаданын Оттава шаарында жайгашкан. 1872 жылы негизделген. Фондуда 20 миллиондон ашуун китептер, аудиолор жана видеолор менен документтер бар. 5-нчи орунда Россия мамлекеттик китепканасы. Россиянын Москва шаарында жайгашкан. 1862 жылы 19-июнда ачылган. Окурмандарынын саны 276,9 миң киши. Ал эми балдар, бул болсо биздин өзүбүздүн Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз улуттук китепканасы. Бишкек шаарында жайгашкан. Орто Азиянын эң чоң китепканаларынын бири. 1934 жылы август айында ачылган. Демек балдар, көрдүңөрбү, дүйнөдө канчалык чоң китепканалар, ошол китепканалардын ичинде канчалаган китептер бар. Демек балдар, эгер ошончо окурман көп болбосо, ошончолук китеп адам баласынын жашоосунда зарыл болбосо, ошончолук чоң китепканалар уюшулуп, ошончо көп китептер чыгарылмак эмес. Ошондуктан балдар, ушул биз өзүбүздүн колубузда бар китептерди, өзүбүздүн акын жазуучуларыбыздын китептерин тынбай окушубуз керек. Бул биз үчүн, кайрадан айтам, өтө зарыл жана өтө керек. Сабагыбызды бышыктайбыз балдар. Сабагыбызды бышыктоо максатында мен улуу адамдардын китептер жөнүндө айткан сөздөрүн окуймун. Китептер адам үчүн ажайып дүйнө ачат. Китеп адамды ааламдын кожоюну кылат. Билимдүү китептердин баркын билет. Окуган акыл оюн эсте түйөт. Балдар, ушуга окшош дагы китептер тууралуу өтө көп сөздөр, макалдар, ырлар бар. Силер ошолорду окусаңар, ар бир окуган убакта ушул китеп окууга биздин кызыгуубуз пайда болот. Эми балдар, силерге үй тапшырма, же болбосом жөн эле менин сунушум. Ушул азыркы дем алуу учурунда Чыңгыз Айтматовдун Эрте келген турналар повестин, Алыкул Осмоновдун Көл толкуну деген ырлар жыйнагын, ошондой эле азыркы учурда эң көп окулган 10 китептин катарына кирген, өтө актуалдуу болуп жаткан Болор бала деген китеп чыккан балдар. Ушул китептерди алып окусаңар, мен силерге ушуну сунуштайт элем. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына жетти. Балдар, эч качан китеп окуудан токтобойлук, ар дайым китепти дос кылайлык. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө саламатта калгыла.